Бул жол Базар Коргон районундагы АУК айылына караштуу Шабдан Абдыраимов жолу, 2 чакырым аралыгы асфальт төшөлүп, жумуш аягына чыкты. Буга чейин бул жол аябай тар болгон, жашоочулар үчүн дагы, жүргүнчүлөр үчүн дагы ыңгайсыздык жаратып келген. Жолдун абалы дагы аябай начар болгон. Бүгүнкү күндө асфальт төшөлүп, элдерге пайдаланууга берилди. Жумуш Кыргыз Автожол Түштүк мамлекеттик ишканасына караштуу №50-жол тейлөө мекемеси тарабынан аткарылды. Ауыл айылынын тургуну болом. Негизи бул жолдун абалы өтө начар болчу, уңкур чуңкур, өтө начар эле. Ушуну кылган жигиттерге Алла ыраазы болсун. Транспорт министрлиги дагы ошол жагынан дагы колдоо болуп, ошолордун көзөмөлүндө болуп, ушул жумуштар ишке ашты. Жакшы, эл ыраазы, рахмат. Биздин жогорку жетекчи Садыр Нуркожоевичка, Камчыбек Ташиевичтерге дагы чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушулар мына жакшы жылыш болуп, заман оңолуп, жакшы болуп атат, жолдорубуз оңдолуп, эл ыраазы, Алла ыраазы болсун. Жолдо жүдөгөнүбүз үчүн могу асфальттын бүткөн күнүнө эсибизден чыкты да баардыгычы. Куданын кудуретине ушунчалыгына шүгүрлөр айтып кетебиз да. Ушу күнөөм бар экен бизде депчи. Биз СССРдин маалында 70-80 жылда туулган кишилербиз да. О 80-70-жылдар. Азыр мына асфальт ошол маалдан бери жаңыланган эмес эле да. Чүлкө мындай жамалат эле, жамалат эле, анан кайра жаңыланып болбойт эле. Мына, Аллага шүгүр, мына ушунчалык мына балдар бар экен, депутаттар, мына койгон экенбиз. Мына, Аллага шүгүр, мына тротуарды кылышты, чоң жолду кылышты. Мына азыр эми күмүлдөп өтүп жатышат. Аллага шүгүр ушунчалыгына. Мурун өңгүл дөңгүл, мына мектептин асты болсо, в общем, карагыс болуп кетти эле. Мына эки чекке болсо неме, жолдорду кеңейтип, ушул балдарга, ушул балдар, Алла ыраазы болсун, күч кубат берип ушул балдарга.